Келиңиздер. Кармап туруң. Эми бул оюн кыз жигиттердин айтышы болгондон кийин, сөзсүз түрдө, туугандар, эки жааттын айтышы болот. Аны калыстар тобунун жыйынтыгы менен акырында жыйынтыгын чыгарабыз. Ошондуктан, туугандар, азыр бул жака калыстар тобунун төрагасын чакырып алалы. Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери, Токтогул атындагы сыйлыктын лауреаты, Ырысбай Абдыкадыровдун атындагы сыйлыктын лауреатынын жанында жүргөн Ильяс агайыбызды кол чабуулар менен чакырып коелу. Кол чаап коюңуздар. Келиңиз, агай. Келиңиз. Кош келипсиз, агай, кош келипсиз. Келиңиз. Эми жеңе, абалы эки жааттын айтышы болгондон кийин, кайсыл кыргыздын керемет бир өнөрү менен баштайбыз, айтып берсеңиз. Анда эмесе, эрке бала, биринчиден ушул саламдашуу өнөрү менен баштайлы, акынчылык өнөрү менен. Кандай дейсиз? Акындык өнөр менен биз баштап берели анда. Мырзалардан баштайлы, э. Эми акындык өнөр боюнча ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгенин каап сүйлөгөн, сүйлөсө таңдайынан, тилинен чаң чыккан белгилүү төкмөлөрдүн тукуму Үрпөгөй мырза акындык өнөр менен баштап берсин. Келиңиз. Комуздар. Ассалому алейкум, биринчи зал менен амандашып алалы. Эсенсиңби, калайык, бул Рамазан айың кут болсун. Залдагы элдер кубаттап бизге колун чабабы? А булар колун чапкандан кийин мен могу катар отурган келиндерди карайын. Баракелде, келиним, сенин бар турбайбы желиниң. Балпайган эркек төрөп ал да, барында кубат белиңдин. Бирок сенден балпайган эркек төрөлбөйт, кебетең болсоң алдыгы. Шүдүрүм эле бир бале төрөлөт го, аны сезип эле калдымбы? Көп сүйлөп эмин этейин, анда эмесе кезегиңди гана берейин. Кол чаап коебуз. Баракелде, жакшы. Мына биздин жигиттердин акындык өнөрүн көрдүңүздөр. Эми жеңе, сиздерден болсун, а. Ооба, келиңиз. Анда эмесе, эрке бала, ушул биздин кыздардын арасында ушул Бакуля айым, өзүңүз бир акындык өнөр менен саламдашып койсоңуз. Көсөм чыккан адамдарда көрөнгөлү сабадай, кайда салсаң түз кетер карга салган чанадай. А сиз акындардын алпысыз, а мен там туңдап баскан баладай. Антсе даң аракет кылып көрөйүн, ошол ал күчүм элеңи карабай. Диридей дей диридей дей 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 дей. Акыбалына карабай бул алышам деп чыгыптыр. Архилез менен гектардай бул сайышам деп чыгыптыр. Үрпөгөйүп мырзаңар бул үрүшөм деп чыгыптыр. Желиниме кызыгып бул сүйүшөм деп чыгыптыр. Жаныма жакын жолотпойм да, чалдырасаң да тоготпойм. Бар, жоголчу. Аягы нукура кыргызча экен. Жакшы. Эми калыстар тобу өзү кыракылык менен карап атса керек. Бул кишилер ар дайым урмасыйдын үстүндө, анан ушундай кичине тук этип алыптыр. Мейли, жеңе, кийинки сапарыбызды уланта берели. Кийинки сапарыбыз макал лакап айтуу өнөрү боюнча. Макал лакап айтуу өнөрү боюнча. Сиздер баштап бересиздерби? Биз баштап берелиби? Сиздер баштап бериңиздер же биз баштап Сиздер берейик? баштаңыздар, биз жана биз баштадык эле. Ооба, анда эмесе, Бакуля айым, өзүңүз макал лакап айтуу өнөрү боюнча. Эр жигит эл четинде, башы жарылып келет кечинде. Жакшы. Эми ушу сиздердин акындык өнөрүңүздөргө жооп катары ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгенин каап сүйлөгөн, сүйлөсө таңдайынан, тилинен чаң чыккан Үрпөгөй мырза сиздердин кыздарыңыздар менен макал айтышып берсин. Кунажын лайк баспаса, бука дружба таштабайт дейт. Ириген ооздон чириген сөз чыгат. Жакшы кызга бир эсе эмес, жаман кызга миң эсе эмес, вообще то жаман кызга черный список. Макал, макал бизге жетпей такал. Шакылдаган жеңени үй чечкенде көрөбүз да, бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз. Мейли. Жакшы. Эми биздин калыстар тобу да муну кыраакылык менен карап аткан кези, мына бул кишилердин көзү менен көрүштүн кажети жок, кулагы менен укса деле туура жыйынтык чыгарып коет. Кийинки кезек, жеңе. Кийинки кезек жаңылмач айтуу өнөрү боюнча өзүм баштап берейин, кандай дейсиз? Баштап бериңиздер. Атам баккан уйлардын көпчүлүгү каралада, азчылыгы сарала. Байкем баккан уйлардын көпчүлүгү саралада, азчылыгы карала. Ишенбесең, баргындагы бүт уйларды арала. Букаларын караба. Неге? Букаларын карасаң, тээп салат алаңа. Жакшы, керемет жаңылмач экен. Эми сиздин жаңылмачыңызды кайталап берүү үчүн ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгенин каап сүйлөгөн, сүйлөсө тим эле тилинен, таңдайынан чаң чыккан белгилүү сөзмөрлөрдүн тукуму Үрпөгөй мырза сиздин жаңылмачыңызды кайталап берсин. Атам баккан уйлардын азчылыгы саралада, көпчүлүгү карала. Байкем баккан уйлардын көпчүлүгү саралада, азчылыгы карала. Ишенбесең, баргындагы бүт уйларын арала, букаларын карабай эле койбойлубу. Апа, эмнеге карабайсыз? А карасаң эле тебе берет турбайбы балага. Туура. Кайталап койдук. Ооба, туура. Эми биз айта алабызбы? Эми сиздер, эрке бала. Эми анда ушу жаңылмач айтуу өнөрү боюнча ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгенин каап сүйлөгөн, сүйлөсө таңдайынан, тилинен чаң чыккан белгилүү жаңылмаччылардын тукуму Үрпөгөй мырза сиздерге жаңылмач айтып берсин. Ооба. Биздин үйдө алма бар, барбагыла, барыңар, барсаңар, барыңар, чабалы дарылар, ыйлайсыңар, барыңар. Биздин үйдө алма бар, алма бар, алма жейсиңби? Андай эмес. Эмне деди? Мындай: биздин үйдө алма бар, барбагыла, барыңар, барыңар. Таппай калдыңыздар. Эрке бала, биз бир упайга утулуп калдык Таппай окшойт, э. калдыңыздар. Эми аны биздин калыстар тобу мейли, акырында жыйынтыгында угабыз эми. Ооба, кийинки кезекке. Кийинки кезек. Кийинки кезек, эрке бала, мындай кылайлы, бир аз мындай сууп баратат, ырчылык өнөрү боюнча сиздер баштап бериңиздер. Ырчылык өнөр боюнча. Ооба, сиздер баштап бериңиздер. Келиңиздер анда, ушул ырчылык өнөр боюнча биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгенин каап сүйлөгөн, сүйлөсө тим эле таңдайынан, тилинен чаң чыккан белгилүү ырчылардын тукуму Үрпөгөй мырза сиздерге ырдап берсин анда. Кат каттап кана нуруң ай төгүлүп, каректен гана нуруң ай бөлүнүп, кайгыга салдың агаңды. А мен үйлөнгөн кездең ай көрүнүп, ак теректей гана боюң ай суналып, а сен жүрөсүң ак жолук салып, эй, буралып, айласын таап жете албай. А мен жүрөм адашкан тайлак, эй, өңдөнүп, эй. Эскилерге ночной клубка барганда эле бийлей бердиңиз го. Баракелде, жеңе, жакшы бийлейт экенсиздер. Эми сиздердин ырларыңызга күбө бололу эми. Анда эмесе келиңиз, ушул биз кыздардын арасында келиңиз, Айка, өзүңүз бир, ооба, келиңиз. Жайлоодо өткүн өтө тыбыр тыбыр, жүрөгүм эмнегедир ыбыр чыбыр. Карачы, нота берип калганда не ай, бул ырды жүрбек беле ар ким ырдап, аттең, аттең. Тең музыкалык сабатым жок, кушка окшош уча турган канатым жок. Баракелде, баракелде, өтө сонун ырдайт экенсиздер. Бул айкенин канаты деле көтөрө албайт го өзүндөй болсо деле. Бир күйлөсө, конушу кыйын болуш керек. Келиңиз, жеңе, Кийинки кезек ушул табышмак айтуу өнөрү боюнча. Табышмак айтуу. Кандай дейсиз? Биз баштап берейли. Баштаңыз. Өзүбүз баштап берейли. Мен баштап берейин. Алганда күлүп аласың, бергенде ыйлап каласың. Ал эмне? Ал махаббат. Ошо жообу таап койдуңуздарбы? Жок, тамаша. Табылды элек э. Анда ошо сиздин табышмагыңыздын жандырмагын табуу боюнча ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгени каап сүйлөгөн, сөзгө чечен, өзү бекем сөзмөрлөрдүн тукуму Үрпөгөй мырза жандырмагын айтып берсин. Кандай? Өзү таап сүйлө, ой, эме, алганда күлүп аласың, бергенде ыйлап каласың. Келин. Кандайча келин? Келин алганда тим эле күлүп барып, калың төрөгөндө ыйлап калып атышат го. А, жок, таппадыңыз. Өзүм айтып кое берейин, эрке бала. Айтыңыз. Алганда күлүп аласың, бергенде ыйлап каласың. Кредит. Финка турбайбы э? Мөл булак. Жакшы, эми биз айталы. Эми сиздер, ооба. Анда ушу табышмак айтуу өнөрү боюнча ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгени каап сүйлөгөн, тим эле сүйлөсө таңдайынан чаң чыккан, сөзгө чечен, өзү бекем, белгилүү сөзмөрлөрдүн тукуму Үрпөгөй мырза сиздерге табышмак айтып берсин анда. Кечире, мен айтып беремби? Эми сен эмне кыласың? Башка бир да сөзүң жок. Таап сүйлөгөн, каап сүйлөгөн, эмне, башка эчтекең жокпу? Могу эмне кылып, могу сүйлөбөйбү? Эмне Уят бакырасың? эмеспи? Эмне бакырасың? Бакырат да. Башында телевизорго өзүм жалгыз чыгам дедиңби? Деген. Күзгө чейин популярный болуп, күздө тойго чыгам дедиңби? Деген. Анда сүйлөбөйсүң, эмне кыйын болосуң? Болчу. Ал бул деген спонсор элем. Ишенгениң барбы? Сүйлө. Тирегениң барбы? Жок. Сүйлө, кайра мага бакырасың да. Табышмак айтуу өнөрү боюнча ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгенине окшоп каап сүйлөгөн, сөзгө чечен, өзү бекем, белгилүү сөзмөрлөрдүн тукуму Үрпөгөй мырза сиздерге табышмак айтып берсин. Тептим, терекке чыктым, үзөңгү табышмак. Ал эмне? Ат. Ат эмес, табышмак. Табышмак турбайбы, таппай калыппыз. Таппай калдыңыздар, таппай калдым. Эми кийинки кезек, эрке бала. Кийинки кезек Манас айтуу өнөрү боюнча сиздер баштап бериңиздер э. Биз айталы э? Ооба, мырзалар баштап Макул. берсин. Манас айтуу өнөрү боюнча ушу биздин жигиттердин арасында өзү аябай таап сүйлөгөн, жинге тийгени каап сүйлөгөн, белгилүү алып манасчылардын тукуму, сөзгө чечен, өзү бекем Үрпөгөй мырза сиздерге Манастан үзүндү айтып берсин. Эй, көзү көлдүн быткылдай, мурду томун кырдаштай, муруту чөлдүн камыштай, кардан самуу Манас көрүнгөндү жуткудай. Анда эмесе береги, анда эмесе бул жагы, анда эмес калганы кана. Эми убакыттын тардыгына байланыштуу биздин мырзалар кыскартып, токотерин айтышты. Анда эмесе биздин кыздардын арасында келиңиз. Келиңиздер. Бакуля айым, өзүңүз Манас. Мен айтайын э. Эй, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Чоң Жинди, мунун чын Манас атын ким билди? Аңгычан эле чарк түштү чагылган. Рыспай Абдыкадыровдун варианты турбайбы? Ооба. Жакшы. Кийинки кезек жаңы. Кийинки кезек бир байкуш жүрүп жетилет. Ал байкушту кудайым кечирет. Чоңоюп алса байкушуң ар кимге барып секирет. Ошол күн менин эсимде. Кийинки кезек анау байкушта. Келиңиз, ага, келиңиз. Сүйлөйбү агай дагы? Ооба, бериңиз микрофонду. Байкушка окшоп эле отурат го. Келиңиз, агай. Келиңиз. Эми жалпы жыйынтык боюнча кандай, кыз тараптар утту, айымдар же жигиттер утту? Бир туура жыйынтыгыңызды айтып койсоңуз, кара кылды какшырган калыстыгыңызды айтып. Эми аябай кыз жигиттер туруп алып, бул жерде таймашып мушташтыңарбы, мушташтыңарбы? Эми ошол сыяктуу, бирок маданият, маданий вариантта. Аябай айтышышты шышты. Жакшы болду бул жагы, биз дагы калыстык менен көз илмей карап турдук. Рахмат, ага. Жакшы өттү аябай. Бул жерде эми калыстык менен айта турган болсок, бул жакта эми айымдарыбыз утуп кетти да. Жок, мындай кара кыл, эй, Үрпөгөй. Айымдар утуп келет. Үрпөгөй, эй. Эй, жанатан бери таап сүйлөгөн. Эй, Үрпөгөй. Деген чаап сүйлөгөн. Эй, карьерага доо кетет, эй, Үрпөгөй. Жок, эй. Эй, Үрпөгөй.